Сиздерди жаз менен кирип келген 8-март майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Сиздерге кааларыбыз узун өмүр, чын ден соолук, жүзүңүздөрдөн эч жылмаюу кетпесин. Дестенин мыктысын тандап берейин, белек кылып бул. Мен ыраазымын апакеме төрөгөн, алидей айтып, ак бейишке бөлөгөн, азап тартып жыгылайын десе да, сен жыгылба, балам деген жөлөгөн. Селкилерге ырдайынчы сага, карындаш эжелерге. Сенден ашкан кенендик жок мен үчүн, сенден ашкан тереңдик жок мен үчүн, сенден ашкан улуулук жок мен үчүн, сенден ашкан жылуулук жок мен үчүн. Эненин асылдыгын барктай билгин, даңазалап дүйнөгө даңктай билгин. Жетишер деп таңазалап тим койбостон, кулча иштеп ак сүтүн актай билгин. Апамдын ар бир сөзү кубат мага, сезимде чырак болуп турат жана андыктан өзүм үчүн коркунучсуз, кыйындык тоодой ташып урат.